Саламатсызбы урматтуу телекөрүүчү, Регион телеканалында түз эфир. Бүгүн бизде конокто Жалал Абаддагы түштүк аймактык жүрөк кан тамыр хирургиясы илимий борборунун башчысы, белгилүү кардиохирург, профессор Калдарбек Абдыраманов агай келип отурат. Агай, студиябызга кош келдиңиз. Телекөрүүчүлөргө эскерте кетейин, сизди кызыктырган суроо талаптарыңыз болсо, экранда көрсөтүлгөн WhatsApp номерине жиберсеңиз болот. Мен агайдан жооп алып берүүгө аракет кылайын. Телекөрүүчүлөрдөн суроо келгенче агай, мен өзүм суроом менен берүүбүздү баштап жүрө берели. Биринчи эле суроо ушул жалпы кыргыз медицинасына арналсын. Кыргыз медицинасынын азыркы абалы боюнча акыркы жылдардагы мына көрүлүп аткан аракеттерден чыгып аткан майнап кайсы бир деңгээлге жеттик? Азыркы жалпы эле кыргыз медицинасынын абалы кандай? Рахмат Өткүлбек. Bundan bir 2-3 жыл мурун 5 каналдын bir орус тилдүү берүүсүндө катышып калып ушундай суроо берилген эле да. Сиз эгерде мындай 5 балл системасы менен бааласак, кыргыз медицинасынын акыбалын кандай баалайт элеңиз деп. Ошондо айткан нерсесинде -3 баллга баалайм деп. Эмнегедир ушундай автоматтык түрдө ушундай жооп берип жиберип, анан кийин өзүм дагы кийин ойлонсом, чындап эле ошондой да. Азыр медицинанын акыбалы 3дөн да төмөн. Менин медик болгондон кийин, медицинанын патриот болгондон кийин 2 деп баа бериш мен үчүн биздин тил менен айтканда осол да эми. Ошондуктан жалпылап айтканда өтө акыбал жакшы эмес. Эми аны мындай чечмелеп айтыш үчүн убакыт көп керек. Өзүңөр деле көрүп атасыңар, эл журт деле билет. Медицина проблема өтө чоң. Эми бул медицинанын проблемасын чечүүдө медиктер гана күнөөлүү эмес, алардын эле ролу бар эмес, негизинен өкмөт тарабынан ушул медицинага астейдил жакшы көңүл бурулса, оңдолуп кетет медицина. Жалпы ошол дүйнөлүк, эми биз салыштыруу иретинде айтканда мындай жеңилирээк болот го дейм. Жалпы дүйнөдө саламаттыкты сактоо жаатында дүйнөдө кандай өзгөрүүлөр болду? Кыргызстанда кандай өзгөрүүлөр болду? Салыштырууга болобу мисалы? Ооба, медицина деген бир жагынан консервативдик тармакта, мындай эски ыкмалар менен иштей беребиз да. Жана белгиленген, тандалган ыкмалар менен. Бирок ошол эле учурда медицина өтө мындай тез өнүгүп аткан тармак. Могу жогорку технология, ошонун баардыгы медицинага көп өнүгүшүнө жардам берип атат. Мен жана жогоруда акыбал начар деп айттым, бирок ошол эле учурда эми дүйнөдө азыр мындай байланыш аябай бат жүрөт да. Тиги жакта болуп аткан жаңылыкты биздин врачтар бат эле көрүп, колдон келсе жеке менчик клиникалар ошолорду алып келип атат. Бул жагынан жакшы. Мен жана айткан 3 балл бул мамлекеттик медицинага берилген баа. Ал ошол эле учурда жеке менчик клиникаларда өтө жакшы өсүү болуп атат да, жаңылыктар келип атат. Мана алыс барбайлы ушу кардиология тармагын айтайын. Илгери инфаркт болгон адамдарды 10-15 күн жаткызып алып, кыймылдабай, ой кыймылдаба деп, анан кийин 10-15 күн дарылачу элек да. Анан көпчүлүк каза болуп калчу. Азыр андай эмес, технология башкача, тактика башкача болуп атат. Мана биздин жаңы имаратта коюлган ангиограф деген система ошол жанагы инфаркт болгон ооруларды 1-2 сааттын ичинде алып келип, дарылап, диагностикалап, аныктап, анан кийин дарылап жибергенге мүмкүнчүлүгү бар да. Келген оорулардын 90-95% ошо бизге жетип калган оорулардын бар да, аман эсен калып, алар сакайып кетип атат да. Бул дагы ошол азыркы жетишкен медицинанын ийгиликтерин бизде колдонгонго мүмкүнчүлүк болот деген сөз да. Ошентсе да биздики мамлекеттик мекеме, бирок медицинадагы ошол жаңылыктар, медицинадагы дүйнөдө болуп аткан жаңылыктардын биздин Кыргызстанга келип атышы, бул мен ачык айтам, өкмөттүн заслугасы эмес. Бул жана жеке менчик клиникалардын, анын кээ бир жана патриот өзүнүн адистигине берилип, ушул чукулап, изденип жүргөн врачтардын ушул эмеси кызматынан ошондой болуп атат деп айтам да. Азыр мына имарат жөнүндө айтып кеттиңиз, ошол жөнүндө да сурап кетпесем болбойт. Сиздердин мына жаңыдан көчүп келип, жаңыдан иш баштап, тиги керектүү жабдыктарды алып келген мурда Кадыржан Батыровдун мүлкү делип кийин мамлекетке өткөрүлгөн объект боюнча сурап кетейин деп атам да. Ал жерде өкмөт тарабынан ал жер жабылат деген бир маалыматтар тарап, мына социалдык тармактарда дагы сиз
башка маалымат каражаттарына дагы көп бир мындай маалымат берип жүрдүңүз. Азыр абал кандай? Ал жерге кандай чечимге келдиңиздер акыры? Эми бул ушу жаңы имараттын көйгөйү түгөнбөгөндөй мага сезилет. Кээде мен чарчап ушул унутуп калгым да келет. Себеби мен өзүм негизги жумушум жүрөккө операция жасап ушу ооруларды айыктырууда. Ал эми жетекчи болгондон кийин ошол жанагы чарбалык иштерге дагы көңүл буруш керек, илимге да көңүл буруш керек, уюштуруу иштерине. Анан бизге берилген жаңы имаратты ошол 5 жылдан бери, мана жаңы жыл келди, 6 жыл болот. 6 жылдан бери өкмөт ушул оңдоп беребиз деп бүтпөй калган имарат да. Курулушу бүтпөй калган, ремонту бүтпөй калган имарат. Анан бүткөн жерлер талкаланып калган, жана 13-жылы 2 жылдай кароосуз калып калды да. Анан улутташтырылган болуп, орто жолдо калып калган имарат. Анан бизге берилгенде ушундай акыбал өтө начар, эми ремонт керек деп биз акча сурап өкмөткө ушу 5-6 жылдан бери кайрылабыз. Эмнегедир ушул бизди өкмөт өбөйлөгөндөй болуп, ушул көңүл бурбагандай мамиле да. Көңүл бурбай деп айтсам да туура эмес болуп калат. Себеби депутаттар деле келип атат, ошол жана өкмөт жетекчилери деле келип келип атат, министрлик келип атат. Министрлер канча алмашат, ушулардын баары деле келип атат, алмашкан министрлер. Анан жергиликтүү бийликтер деле анча-мынча жардам берип аткандай болот. Бирок мындай ушул чоң мекеме, чоң имарат болгондуктан ал жака каражат көбүрөөк кетет да. Ошондуктан 70 миллион сомдун тегерегинде, мындай айтканда көп да. Бирок мамлекеттикке салыштырсам, мамлекеттин чөнтөгүнө салыштырганда бул көп деле акча эмес. Бирок ушул тармактын өзү өтө маанилүү тармак да. Жылына Кыргызстанда 20-21 миң адам каза болот жүрөк кан тамыр ооруларынан. Анан биз түштүктөгү 3,5-4 миллион калкты тейлеп аткан бир жалгыз, жападан жалгыз ушул көзгө басар жүрөк хирургия кардиология илим институту ушул Жалал абадта жайлашып калган да. Ушунун имараты бүтпөгөнүнө кээде зээним кейип кетет. Анан бирок эми баары үзүлбөгөн үмүт бар да. Өкмөттүн мекемеси болгондон кийин, бул жеке менчик болбогондон кийин элдин талабы, ошол врачтардын, ошол тармактын талабын эске алып, өкмөт ушул мүмкүн быйыл ушул жакшы бир жыйынтык чыгарып бизге жардам берет деген үмүт менен отурабыз азыр. Президентке кат жаздык, өкмөттүн жетекчисине кат жаздык, ошол министрликке кат жазып атабыз, ушу ай сайын, 2 ай сайын. Азырынча мындай алгылыктуу бир жыйынтык жок да. Бизге ушул силерге акча бөлүнөт деп айтыш элек. Тилекке каршы ошо саламаттык сактоо министрлигинен бир кат келди, биздин катка жооп келди. 20-жылга жанагы титулный листке киргизилбей калды. Анан киргизгенге аракет кылабыз деген. Демек 20-жылга дагы биздин имараттын ремонту каралбай калган деген түшүндүрөт да. Эми мен тамашалап айтып коем, эми президентке кайрылдык. Эми биздин кайрыла турган эң эле жогорку инстанция президентибиз да. Эгерде ал кишинин айткандарын өтүнүшүн жана өкмөт аткарбай, ал киши, мен ишенем, оңдогула жардам бергиле деген чечим чыгарат болсо керек. Бирок ошонго да карабай өкмөт анан ишке ашырбай койсо, оңдобой койсо, анда мен тамашалап айтып атам, мен анда чубак ажыга кайрылат окшойм деп. Аны айтайын дегеним жана Кудайга кайрылсамбы дегендей. Кудайдан тиленсемби дегендей. Кудайдан деле тиленип атабыз, ушул өкмөт бизге көңүл буруп ушул ремонт кылып берсе деп. Себеби түштүк боюнча эле эмес, түндүктөн дагы Нарын, Таластан, Көлдөн келип ушул операция жасатып кетип атышат элдер. Бул өтө маанилүү объект да, социалдык объект. Ошол сиз айткан 70 миллион сом акча каражатын өкмөт таап берип, ошол сиздер айткан деңгээлде ушул оңдоп түзөө иштерин кылып бербесе, бул имарат, демек бул борбор жабылып калышы мүмкүн болуп калабы? Дээрлик ошондой десек болот. Себеби бул жака келип иштеп аткан, менен чогуу келген, Бишкектен алып келген, Турциядан, Россиядан чакырып, ушул жаңы ыкмаларды киргизебиз, трансплантация жасайбыз, кичинекей эмиркайларды операция кылабыз деп мен аларды ишендирип чакыргам да. Эгерде ошол айтылган нерселерди жасай албасак, алар жумуссуз калат. Алар мына күнүмдүк жанагы ана болот, мына болот деген орусча айтканда обещанияларга чыдап келе атат. Мына 5 жыл, кээ бирлери 3 жыл болду, кээ бирлери 5 жылдан бери иштеп келе атат.
жаштарды кармоого болбойт. Себеби азыр жеке менчик клиникалар өтө жакшы өнүгүп атат. Ал жерде зарплаталары жакшы, перспективасы бар. Алар ошо патриоттук гана сезим менен ушул карма алып турушат да азырынча. Алар кетип калса, албетте мекеме жабылды десе болот. Себеби жылына 300-500 операция жасаш бул кичинекей райондук больницанын колунан келет. А биздин максат ушу замандын талабы 4 миллион калкка жылына 4000дей операция муктаж болгондой адамдар бар да. А биз эми 300-400 10% гана камсыз кылып атабыз да. Эгер имарат бүтүп калган болсо, ошол эми 4000 деп айтпай эле коеюн, ушу жок дегенде 1000-1500 адамга биз жардам берет элек да, түздөн-түз. А жанагы майда жөнөкөй операциялар, консультациялар, аларды айтпай эле коеюн, алар 10-15 миң жылына бизден оорулар өтөт. Ошондуктан бул жабылбай эле калсын эми, ремонтко акча бөлүнүп, үмүттөнүп турайлы, өкмөт эми жолго таштап кетпейт деп ишенем. Жеке бир сиз эми мындай эл аралык деңгээлдеги мындай кандай абийирдүү таанымал белгилүү кардиохирург катары башка жактагы кесиптештериңизден же бир кандай дейбиз өткөндө мен билем араб өлкөлөрүнөн бир келишип ушундай кызматташуу болуп аттыр эле да. Айтайын дегеним ошол тараптардан бир инвестиция тартканга мүмкүнчүлүк болобу? Эгер өкмөт ушинтип эле карабай отура берсе. Ооба, эми бул ошол инвестицияларды тартуу эрежелери дагы эрежелери бар да. Мисалы үчүн биз ошо өзүбүздүн коллегалар менен же болбосо фондторго кайрылганда деле алар ушул тармактын жетекчилиги аркылуу кандайдыр бир расмий кайрылуу аркылуу гана ишке ашырышат да. Мына ошол сиз айтып өткөн араб өлкөлөрүнөн келген менин коллегаларым мурун ушу Бишкекте жетекчи болуп турганда да алар менен иштегем 2 жолу. Ошолардын келиши биз үчүн даже тозок болду да. Ошолардын келишине уруксат алып, анан ошоларды чакырып, алардын мындай талабына жооп бере турган иштерди жасап беришибиз керек да. Ошону да депутаттарга кайрылып отуруп, анан аягында ошо министрлик уруксат берди. Себеби бизде араб өлкөлөр ошол араб Сауд Арабиясы менен саламаттык сактоо тармагы 2 тармактуу бир келишим жок деген шылтоо менен ошо азырынча кое турабыз деген ошондой сөз менен келбей калышы ыктымал эле да. Мына ушул сөздөн улам айтып коеюн, кечээ жакында эле социалдык тармактарда деле айтылып өттү. Бул Кытайдан келген бир кыргыз кызыбыз Үрүмчүдөн. Ошол Кытайдын кардиолог, кардиохирургдарын алып элчитип келип, 200ге жакын жанагы стенд, ар бири 1,5 миң-2 миң доллар турат, эми рыноктук баасы. Ошону кое албай болгону ошо 200дөн 2-3өн гана койгонго мүмкүнчүлүк болуптур да. Себеби жанагы дипломатында алып келгенин гана койду дейт, ал таможнядан киргизе албай коюптур. Себеби мен орто жетекчи катары ошондой коллегалар менен сүйлөшүп, алар менен уруксат алган учурда дагы менин полномочиям ага жетпейт да. Ага мүмкүндүк бербейт. Ал эң эле жок дегенде министрликтин полномочиясындагы иштерде, эл аралык деңгээлдеги иштерди аткарыш үчүн ошондой бир эрежелер бар. Ошондуктан муну биздин главный врачтар, областтык мекемелер, республикадагы деле 3-чү деңгээлдеги мекемелер деле өз алдынча иш кыла албайт. Мына ошондуктан мындан улам да маселе чыгып атат. Мен эстегенди айтып коеюн. Эстеп калсаң интервьюларды алып жүрөсүн. Мына 2-3 жылдан бери мен ошол медицинаны, жалпы медицинаны реформалоо боюнча планды, проектимди айтып жүрбөймүнбү? Ошонун негизги өзөгү да ошол жанагы башкарууну децентрализация. Мына министрликте эле карап отура бербей, мына бизге ошол жетекчилерге уруксат бериш керек. Мына областтык жетекчиге ошону уруксат бериш керек да. Мына ушундай жана келген, сырттан келген адамдар менен сүйлөшүп, келишим түзүп эле ошолар менен жана жардамдарды алса боло тургандай эмеге акыбалга алып келиш керек. Азыр ал жанагы келишимдер эмес, муну алабукада бир туура эмес иш болуп калып, жаман оорулуу, жаман ишкеге эме болсо, туура эмес дарыланып калып, ызы чуу болсо, жогорку кеңештен депутаттар министрди чакырып алып, министрди урушат. Бул туура эмес да.
ал жергиликтүү бийликтер бар, жергиликтүү врачтар бар, жергиликтүү жетекчилер бар. Ошолор жооп бериш керек да. Кичинекей эле бир нерсе үчүн ушу министр жооп бериш керек. Ошол жерде кызарып татарып министр өзү отурат жооп бере албай. Себеби бирок ал деген Кыргызстан чоң, медицина тармакта чоң. Анан бардыгына министр жооп бере бергенде анда такыр болуп калат. Ошондуктан жанагы башкаруу системасын өзгөртүш керек. Мурун облздрав деген болчу. Алар бардык маселени чеччү. Кадр маселесин, жана финанс маселелерин да көбүн чеччү да. Азыр биздин облздрав деген жок. Ал координатор деп коет, эми облздравдын функциясын аткарат. Анын эч нерсеси жок. Ошондуктан жана мүмкүнчүлүктүү, жоопкерчиликти дагы, мүмкүнчүлүктү дагы ошол тигил региондордогу жетекчилерге бериш керек. Ошолордон сурап алыш керек. Эмне үчүн сен больница менен өтүп кетет? Мана ошол мен айткан система кирсе, программаны ишке ашырсак реформа катары. Мен азыр 5 жыл, 6 жыл деп атпайм. 6 жылдын ичинде ошол ремонт болуп аткан больницаны 2-3 жылдын ичинде ошол ремонтун бүтүрүп алмакпыз да. Бирок бизге андай мүмкүнчүлүк берилген эмес. Биз мамлекет берген акча менен гана унчукпай иштеп отурабыз да. Көрүп атабыз. Кылбай, кылам дегенде кылдырбай отурушат. Ооба, мүмкүнчүлүктү бербейт бизге өкмөт. Жанагындай керектүү жерлерде өзлөрүндө акча жок, аны көрүп атабыз, акча жок болуп атат да. Ошондуктан жана мен системаны, ошо программаны, проектти киргизгем. Өкмөткө деле мындай белгилүү болуп калды. Мен социалдык тармактарда, пресс-конференцияларда деле ал программанын маңызы жөнүндө айтып берип атам. Бирок тилекке каршы азырынча ошол биздин проектти көңүл буруп, ушу мындай колго алып, ушуну иштесе болот экен деп, жок дегенде талкуулаган киши жок. Өкмөттө. Жалпы эле азыр кадрлар жөнүндө айтып кеттиңиз. Азыркы Кыргызстандагы медицина тармагында кадрларды даярдоо жагында өзү кандай баа бересиз? Кандай ийгиликтерге жетишип атышат? Медицина сиз эртеге мисалы өзүңүздөн кийинки муунда бир белгилүү бир ишеничтүү бир кадрлар бар деп айта аласызбы? Бул дагы ошол жалпы системанын алкагында дипломго чейинки билим берүү бар да, медициналык билим берүү. Диплом алчак. Бул медициналык институттар жана вуздар. Эми ал жактагы нерселерди мен мындай өзүм көрбөгөндөн кийин айта албайм. Жакшы болуп атабы, жаман болуп атабы айта албайм. Бирок программа мурдагыдай эле бир эле окуп атышат. Тилекке каршы бир мен билген нерсе, медициналык жогорку окуу жайлар аябай көбөйүп кетти да, жана жеке менчик. Бирок ошол окута турган мугалимдер жок да. Анан кантип ошол окуган балдар жакшы билим алып чыгат? Окута турган клиникалык база жок. Мына больницабыздын кебетеси тигип турса, анан кантип аны биз аларды каяка алып барып окутабыз? Ушул жагынан жетишпегендиктер бар. Бирок муну дипломдон кийинки ошол мединститутты бүткөн студенттер бизге дипломду алып алып анан клиникалык координатура келет. Мен алар жөнүндө конкреттүү мындай өзүмдүн ойлорумду айта алам. Тилекке каршы мурдагы диплом алып клиникалык координатурага интернатура деп койчу. Кийин ошол клиникалык координатура болду. Окуу мөөнөттөрү башкача болду. Ошондогу программа, ошондогу системадан кайтып биз окуу мөөнөтүн узарттык, бирок эң негизгиси ошол клиникалык координатор дегендерди, диплом алган врачтарыбызды, жаш врачтарыбыз райондорго багыттап койдук да. Бул эмне үчүн туура эмес? Себеби райондордо, мына районго барса, ал жерде эми эң эле жок дегенде, эң эле жакшы болгондо ашказанга операция жасайт, же болбосо травма сынган, сөөгү сынган, же болбосо дагы бир ушундай экстренный операциялар жасашат. Анан мындай чоң бир мындай узкий специальностьтер боюнча операциялар, мисалы үчүн жүрөк операциялар областтарда гана арам болуп атпайбы? Баш мээге жасалган операциялар. Анан ошондой базалар райондордо жок да. Анан кантип биз ошол ординатор деп айтып алып барып ошол жаштарды ошол жака барып окута алабыз? Алар эмнени көрүп окуйт? Ошол жанагы история жазгандан башка эч нерсеге жарабай калат алар. Ошондуктан бул клиникалык координатура дегендин түшүнүгүн өзгөртүш керек, же болбосо атын өзгөртүш керек. Маңызын өзгөртүш керек, же атын өзгөртүш керек. Илгеркидей жанагы клиникалык координатура азыр болбой калды, жок. Ошондой клиникалык координатураларды чындап эле уюштуруш керек. Ал клиникалык координатура деген
бул чоң адистешкен мекемелерде, медициналык мекемелерде өтүш керек. Мисалы үчүн кардиология боюнча кардиология институтунда же биздин түштүк аймакта жүрөк жүйө илми борбору, эң эле жок дегенде областтык больницаларда эгерде ошол бөлүмдөр болсо, ошол бөлүмдөрдө жетиштүү кадрлар болсо, окута турган, тажрыйбасын бере турган, ошол жетиштүү операциялар жүрүп аткан болсо, жетиштүү диагностикалык методикалар болгон болсо, анан ошол жака жөнөтсө болот да. Анан диагностикалык методдор жок болсо, районго барып ал жаш врачтар эмнени көрөт? Фонендоскоп менен жана тонометрди гана көрөт, анан историяны толтурганды көрөт да, мындай чарап, мындай кичине кыйтып айтканда. Ошондуктан бул клиникалык ординатура даярдоо дипломдон кийинки окуу жеке мага жакпайт азыр. Рахмат агай, бизге телекөрүүчүлөрдөн дагы аябай көп суроолор келип атат. Жүрөктүн кан тамырларын май басып калыптыр дейт, дарылоо менен айыктырса болобу, операция кылабыз деп жатышат дейт. Эгерде операция жасайбыз деп аткан болсо, ошол керектүү диагностикалык ыкмалардан өткөнүңөр болсо керек. Ошондуктан операция жасайбыз деп жөн айтпайт врачтар. Ал жөнөкөй дары менен айыктырууга болбой калган учурда айтылат да. Ошондуктан операция жасаш керек. Операция жасагандан башка жок болот деңиз, Операциянын эки түрү бар. Операция деп айта албайбыз, эми жана ошо дарылоонун эки түрү бар. Дары дармектен башка дагы эки түрү бар. Ошол операция чоң операция. Андан кийин жана жүрөктүн тамырларынын ичинен кеңейтип коюп, тамырлар аркылуу кирип, ичинен кеңейтип коет, жана рентген установканын көзөмбөлүндө. Ал дагы эми процедура деп айтылат, ошол дагы ыкма бар. Эки ыкма бар да. Мына дагы бир ошо сиз айткан кадр маселесине байланыштуу бир факт түрүндө бир суроо келиптир. Саламатсызбы, Калдарбек Алишерович дейт. Мен учурда ординатормун дейт, суроо берейин дегем. Биз ординаторлорду азыр алыскы региондорго жөнөтүп жатышат дейт. Биз ал жакта эч нерсе үйрөнбөй жатабыз. Ушул нерсени туура деп ойлойсузбу? Же өкмөт бизди жөнөтүп, алыскы региондордогу врачтар жетишпестиги маселесин чечип атабыз деп мындай ойлоп атышабы дейт да. Эми ошол жаш доктор тууралуу айтып атат да, өзү билип атат, эми менден сурап атат. Мен башында айттым го, мен бул системага ошол постдипломный образование ушуну уюшканда мен туура эмес деп эсептейм. Муну караш керек, өкмөт буга карап көрүш керек. Мен түшүнүп атам, айылдарда врачтар жок. Анан ошол бул жаш доктор айтып атпайбы, бизде ошо врачтар жок болуп калгандыктан ошол жака алып барып атат деп. Бул туура эле, аны моюнга алыш керек. Ошо силердин жардамыңар менен ошол врачтардын жоктугун билгизбейли деп атабыз. Анан экинчиден жанагы таттыктуу билим, таттыктуу ошол тажрыйба ала албайсыңар райондордон. Аны мен эмес, башкалар деле айтылат да. Ошондуктан муну караш керек, карап чыгыш керек бул система. Саламатсызбы агай, бала төрөлгөндө порок сердце менен төрөлсө, врачтар ай сайын эхо, КГ тарттырып тургула жана ар 3 ай сайын витамин алып туруу үчүн больницага жатып туруу керек дешет, ушул туурабы дейт. Бул азыркы жеке менчик клиникалардын өнүгүп атканынын негизинде, анан кийин ошол жанагы медициналык коомдор бар да, адистештирилген коомдор, ошолордун жакшы иштеп аткандыгынан, анан ошо жеке врачтардын кичинекей бир мындай жоопкерчилиги жоктугунан болуп атат да. Мына бизге тиешелүү нерсе да, эхокардиография деген азыр көп эле жерлерде бар. Мурун Бишкекте 1-2 жерде бар эле, кардиоинститутта. Азыр ал эхокардиография дегенди эми чоң бизнеске айландырып алышты. Муну ачык айтыш керек. Мына мен коллегаларым угуп атса айтып коеюн. Эхокардиографиядан жакшы адис болуш үчүн жок дегенде 6 ай жакшы бир жанагы ошол күндө жасалып аткан тажрыйбасы бар, врачтары бар, адистери бар жерден окушуңар керек. Анан жөн эле көрүп алып эле жана эми негизинен жеңилдей эле сезилет да. Анан ошол оорулууларды көрүп, жеке менчик клиникаларды ачып алып иштей берген бул туура эмес, себеби бул адамдын тагдыры менен байланышкан нерсе. Жана туура айтып атат. Кээ бир ошол эхокардиография жасаган адистерибиз бар, мен көп оорулар келет да, ошол заключениеси менен. Абдан туура эмес, такыр эле медицина түшүнүгү жок адамдын заключениесин беришет. Алардын баардыгын мен бир мындай папкага жыйнап койгом. Бир убакта Минздравга мен аны берем. Ошону токтотуш керек. Мана айтып атат да, 3 айда бир жолу дейт. 3 айда анатомиялык өзгөрүү болсо, дефект болсо, ал 3 айда оңорчулук менен өзгөрбөйт. 1 жыл, 2 жылда араң өзгөрөт. Бирок жана хирургияга алабызбы, албайбызбы деп
контролдук текшерүүдөн өткөзсө болот. Бирок 3 ай сайын көргөн бул туура эмес, абдан туура эмес. Мына элдерде окусун, эгерде ошондой болуп калса, ошондой аргасыз ошондой акыбалда болсоңуз, анда 3 ай сайын эхокардиография өтөт деген чанда эле бир кандайдыр бир мындай өзгөчөлүктөр болсо гана мындай контролдош үчүн. А негизинен ал кайталаганга болбойт. Анан кайрадан витамин саябыз деп дарылаган бул дагы туура эмес. Себеби тубаса кемтик оорулары ал тешик же болбосо бир кандайдыр бир органикалык өзгөрүш болот да. Аны дары менен айыктырууга болбойт. Анын жолдору негизинен жанагы операция жолу. Ошондуктан ал туура эмес нерсе. Мына биздин түштүктө Жалал Абад областында, Жалал Абад шаарында түштүк аймактык жүрөк хирургия илимий борбору бар. Ушул жака келип, адистердин көзөмөлүндө ошол эхокардиографияны өткүлө. Анан кийин ошондо так биз мына адистер айтып беребиз, качан операция болуш керек, же болбош керекпи. Анан ошол жанагы жерлерде жаңы уюшуруп аткан эхокардиографиядан өтүп алып эле күндө 3 ай сайын келе берсеңер, ал силердин жөн акчаңардын бекериле кеткени болуп калат. Рахмат агай. Мен паспортум Россияныкы дейт, прописка сурап жатышат, жүрөгүм ошо порог сердца деген дейт. Кайсыл жака кайрылсам болот, операциясы жок лечение кылса болобу? Операция жок, жүрөктүн тубаса кемтик оорусу болсо жасаганга болбойт. А башка диагноз болсо мүмкүн операция жок жасаса болот. Аны көргөндөн мен айталам, анан паспорттун бизге эч кандай тиешеси жок. Бизге келген оорунун баарына жардам беребиз. Бирок кыргызстандык жарандарга өзүнүн Кыргызстандын шарты менен. А чет мамлекеттен келген жарандар да болот бизде, алар ошол прейскурант боюнча 2 эсе кымбатыраак төлөйт да. Жалпы эле ошол сиздер жасаган операциялардын баасы жөнүндө дагы билдирип кетсеңиз. Ооба, биздин эң эле мындай жеңилирээк операция деп айтылгандарды айтып атам да. Жана процедура дегендер ал башка такыр. Эми кээ бир кардиологдор, кээ бир адистер ошону операция деп коюшат. Операциялардын өзү ошол 17-18 миңден эң ошол жана төмөнкү баасы 195 миң сомго чейинки прейскурант боюнча бизде аны антимонопольный комитетте жыл сайын кайрадан прейскурантты текшертип кайрадан өткөзүп турабыз. Ошол прейскурант боюнча ошондой. А негизинен орточо ошол 100 миң сомдун тегерегинде болот да операциялар. 150-100 миң сомдун тегерегинде. Тубаса кемтик оорулар ошо 85 миң, 84 миң ушундай. Түрлөрүнө жараша баалары да ар башка болот. Рахмат агай, дагы мына бир кызык суроо келиптир. Саламатсызбы дейт. Жүрөк түшкөндө катуу бир нерседен чочса дейт. Билинбей жүрө берсе, акырында жүрөк оорусуна алып келүүсү мүмкүнбү дейт. Жүрөк оору менен, жүрөктүн оорулары менен ошол нерв системанын оорулары дагы мындай бири-бирине байланышкан. Анан жана эндокриндик системадан дагы ошол көбүнчө жүрөк жабырып калган ошолор болот да ооруларынан. Ошондуктан эгерде адам чочуп кеткен болсо, эми бул нерв менен байланышкан да. Көпкө чейин адам чочуганда, корккондо, сүйүнгөндө кандай жооп берет организм? Жүрөк катуу сого баштайт, кан басым көтөрүлөт. Анан ошондон айтып калат да, жүрөгү түшүп калды, коркуп калды, чочуп калды деп. А негизинен жанагы адамдын нерв системасы менен байланышкан. Эгерде ошону ошол адистердин жардам менен дарылабаса, ошо невропатологдор менен, психиатрлар менен анда ошол аягы келип жанагы жүрөктүн оорусу болуп калышы деле мүмкүн. Жана жүрөк катуу согуп, кан басымы көтөрүлүп, кийинчерээк гипертонияга же болбосо тахикардияга айланып кетиши мүмкүн, тахикардиянын түрлөрүнө. Сиз азыр айтып кеттиңиз да, жана имараттын зарылдыгы жөнүндө түшүнүктүү болуш үчүн айттыңыз окшойт. Жыл сайын бир миңдеген адамдар ошол жүрөк ооруларына кабылып, биздин жардамыбызга муктаж болуп атышат деп. Ошол жөнүндө мындай кененирээк түшүндүрүп кетсеңиз да, көбүрөөк кайсыл жаштагылар болуп атат, көбүрөөк кайсыл мисалы мигранттар арасында болуп атабы, же көбүрөөк ушул өзүбүздө ушул жерде жашагандар арасында болуп атабы? Буга эмнелер себеп болуп аткан болушу мүмкүн сиздин баамыңызда? Мен бул жөнүндө көп ойлоном. Эми жанагы расмий бизде китептерде, жолдомолордо жыйынтыкталып айтылган нерселер бар да. Мисалы үчүн гипертония оорусу кайдан пайда болот, эмнеге пайда болот, кандай белгилери бар деп. Андан тышкары мына оорулардын келип чыгышына инфаркт, ошол жана стенокардия, гипертония, жүрөк кан тамыр ооруларынын келип чыгышына негизинен адамдын жашоо шарты
себепкер да. Азыр жүрөк кан тамыр оорулары эмне үчүн көбөйөт? Азыр биздин телевидение бар, социалдык тармак бар, газета, журнал бар. Элестетип салыштырып көрсөңүз өзүңүз. Информациянын бардыгы негатив. Бири-бири менен урушуп аткан, бир саясатчы менен экинчи саясатчы сөгүшүп аткан, фейктер чыгып алып бири-бирин жамандап аткан. Анан ушундай шартта, анан үй бүлөдө дагы бир жакшы жумуш жок болсо, үй бүлөдө да конфликт болот. Семьясынын жарымы Москвада жүрсө, ушулардын баардыгы келип туруп, аягында жүрөккө таасир берет. Адам жүрөк менен аны кабыл алат. Аягы келе ушул болбой турган оорулар, кан басымы көтөрүлүп, жана инфаркт, стенокардия дегендин баардыгы ушул негизде болуп атат да. Бул эми болезнь цивилизация деп айтабызбы, ушунга окшоп кетет. Бирок ошол адамдардын жашоо шарты бир калыпта болгондо бул оорулар азаят деп ойлойм да. Албетте медициналык тил менен айтканда ошол чыныгы ошол ооруп калган учурлар болот. Анын себеби башка, инфекция же суук тийип ооруп калат. Же болбосо жыгылып жана травмалар бар го, ал башка, алар башка. Алардын статистикалык деңгээли мындай дүйнөдө кандай болсо ошондой эле. А бирок жана биз айтып аткан стресс аркылуу ооруган келип чыккан оорулар бизде Кыргызстанда көп. Мен аны мындай атайын изилдөө жүргүзбөсө деле мен айтып бере алам да. Жана чарчап калган жүрөк деген бир оору бар да. Жүрөк чарчап калган жүрөк деген оору бар да. Ошол жана инфаркттай эле да симптомдору. А бирок мындайга текшере келгенде жүрөгү таптаза. А бирок адамдар жүрөгүнө мындай жүрөгүм ооруп атат, ачышып атат, сайышып атат, өзүм коерго жер таппай атам деген ушундай арзымуун айтышат да. Ошол жанагы азыр ушу жаңы бир Такацуба деген япон окумуштуусу ушуну биринчи диагноз ушундай оору бар деп айтып чыккан. Жана жүрөктүн чарчап калуусу, чарчаган жүрөк деген оору бар. Бунун баардыгы ошол жана биз жашоо шарттан, цивилизациянын жанагы жетишип аткандыктарынан деп айтсам болот да, кавычканын ичинде, тырнакчанын ичинде. Жалпы эле мына сиз бир катар сөздөрүңүздө айтып кеттиңиз, ушул өкмөт алып барып аткан иштер боюнча мындай социалдык тармактарда дагы ачык жазып жүрөсүз пикирлериңизди сурайын дегеним, ушул өкмөттүн аткарып аткан жалпы эле ишине, мына жасап атабыз деген реформаларына кардиохирург катары эмес, ушу Кыргызстандын жаранды бир коомдук белгилүү ишкер, ишмер катары кандай баа берет элеңиз? Өкмөт ишине. Мына элдин баары эле билет, эгемендикти алгандан бери 32 премьер-министр алмаштыр. Менин эсебим боюнча 10-12 ушундай министр алмашты. Акыркы эле учурларда менин 4 курсташым министр болушту. Анан бир жакын ошол саналашым Талант Патралиев, коллегам, соратник болуп жүргөн кардиолог министр болушту. Анан мен ошо ойлойм да, министр боло электе бардыгы эле кыйратам талкалайм дешет. Анан министр болгондон кийин эле жеке сүйлөшө келгенде айтып калышат, ушул оказывается бул жерде мындай система ушундай колумду байлап коет экен, иштей албайт экенсиң деп. Мен аны жон термен сезе элекмин, бирок мен ойлойм да, андай болбош керек. Министр болдуңбу, премьер болдуңбу, өзүңө берилген милдетти аткарышың керек да. Элдин алдында ошон үчүн министр болдуң да, ошон үчүн премьер-министр болдуң да. Элдин жүгүн көтөрөм, элдин маселесин чечем деп. Министр болуп баргандан кийин медицинанын маселесин чечиш керек. А эгерде чече албасаң, ал жака министр болуп баргандын да кереги жок да. Ошондуктан мен өкмөттүн иштеп аткан жалпы өкмөттүн ишине мен баа бере албайм, андагы некорректно болуп калат. Саламаттык сактоо тармагындагы акыркы 10-15 жылдагы иштеп аткан иштин мен жанагы 2 деген баа баалайт элем да. Реформа дегенибиз жанагы ооз көптүрүп реформа деп 20 жыл мурун айтылган реформалар 3 реформа болду. Том китептерди жаздык. Бирок бир жерде бирөө отчет бердиби, ошол реформа кандай болду деп. Мен өзүмдүн коллегаларыма сын айтып аткандай болуп атам да, бирок буну бирөө мен айтпасам ким айтат? Анан айтпай эле ушинтип жанагы президент айткандай тултуйлап отура берсек, анда медицина өнүкпөйт да, Кыргызстан өнүкпөйт да. Ошол реформалардын жыйынтыгы чыккан жок да. Демек бир нерсе болду да. Эмне үчүн жыйынтыгы чыкпай калды? Жанагы үй бүлөлүк дарыгерлер тобу дедик, система киргизик. Ал барбы? Жок. Биринчи, экинчи деңгээлдеги медициналык тармакты оңдойбуз дедик.
Оңдодукпу? Жок. Барсаңыз, районго барсаңыз, участковый больницаларга барсаңыз, элементарно жана кардиограф жок. Анан кантип биз ошо жүрөктөргө, ошол, то есть элдерге, жүрөгүн ооруган элдерге биз жардам бере алабыз. Анан биз доступный медицина болуп атат, жеткиликтүү деп айтабыз. Кантип биз ошол, эгерде райондо бир кардиолог жок болсо, кардиологу жок райондор бар. Мен башка тармактарды айтпай эле коеюн. Анан ушундай учурда мен кантип ошол медицина жаатында же болбосо өкмөттүн иши медицина боюнча жакшы болду деп айта албайм да. Эгерде мен айткан болсом, анда калпычы болгон болом да. Ошондуктан азыр жана башында айтпадымбы, медицинанын акыбалы өтө начар. Мамлекеттик медицина жөнүндө айтып атам. Мен жеке менчик клиникалар жөнүндө айткан жокмун. Ошондуктан өкмөт жетекчилери дагы, мана эгер угуп аткан болсо, жетекчилерби, же жардамчыларбы, советниктерби, жигиттер, кыздар иштеш керек. Оңдойлу медицинаны. Мен башка тармакка тийише албайм, айта албайм. Анын үчүн аларга мен акыл үйрөтө албайм. Бул медицинада мен көзүм жетип турат. Медицинаны оңдосо болот. Биздин медицинаны азыр оңдосо болот. Азыр кеч эмес. Дагы да кеч эмес. Оңдосо болот. Оңдош керек. Телекөрүүчүлөрдөн да суроолор келип атат агай. Мына жүрөк бат-баттан соккон эмнеден кабар берет дейт. Дем алууда кыйын бул оору дейт да. Жүрөктүн бат-бат соккону бул симптом, белги да. Деги эле жүрөктүн оорусунан белги берет. Бирок коркпош керек. Дени сак адамдарда деле, дени таза адамдарда деле жүрөктүн катуу согушу болот. Спортсмендерде болот, жана нагрузка берип атканда, адам чочуп кеткенде болот, коркуп кеткенде болот. Бирок ошол акыбал кайталана берсе, анда жүрөктүн оорусунан кабар берет. Текшерүүдөн өтүш керек да. Саламатсызбы? Жашым 50-дө, 2 ай мурун инфаркт болгон. Ошонун аралыгында 2 жолу дарыландым, бирок колум ооруп, далым талып атат. Дайыма дары ичип атам дейт. Же дарыларды токтотсом болобу, эмне кылышым керек? Мына жана айтып аткан биздин ангиограф деген аппарат ушундай ооруларга керек да. Инфаркт болдуңарбы? Инфаркт болгондон кийин жүрөктүн тамырында өзгөрүү болот. Албетте, ошол өзгөрүү кандай деңгээлде? Дары менен жүрсө болобу, же жанагындай мен айткан дагы бир 2 ыкма бар дебедимби? Ошоларды дарылар, ошону колдонуш керекпи? Аны билиш үчүн ошо коронарография деп коет, жүрөктүн тамырларын текшерген ыкма. Ошондон өтүшүңүз керек. Эгер Жалал Абад региондо жашасаңыз, түштүктө, анда ушул түштүк аймактык жүрөк хирургия борборунда ошол мамлекет алып берген ангиограф аппарат бар. Ошондон өтүшүңүз керек. Келип өтсөңүз болот. Менин бөйрөгүмдө 2010-жылдан бери таш бар экенин билем дейт. Кайсыл жака кайдылсам болот? Бунун жүрөккө таасири болбойбу? Адамдын организмдеги органдардын ошо иштен чыгышы же болбосо оору болуп калышы баары бир келип жүрөккө таасир берет. Бардык орган, мээден баштап бөйрөк, тырнактан баштап чачка чейин дегендей да, образын айтканда. Себеби организм бир орган да, бир бүтүн нерсе да. Ошондуктан ар бир орган бузулушу, иштөөсү бузулушу башка органдарга таасир берет. Анан таш жөнүндө айтып атат. Биздин Жалал Абадда ошол областтык больницада ошол ташты талкалаган аппарат бар. Ал иштеп атабы, иштебей атпайбы мен билбейм, бирок Медлайн деген клиникада ошол таш талкалоочу аппарат коебуз деп аткан, жеке менчик клиника. Анан Ошто да бар, жакшы адистер иштейт Ошто. Анан Бишкекте бар, ошо ташты талкалашат. Ал мындай жеңил эле метод, барып албетте таш болсо талкап салыш керек. Мурун биз чоң операциялар жасачу элек да, бөйрөктөн ташты алчу элек да. Азыр ошондой талкалоо жолу менен айыктырса болот таш ооруларын. Бизде мына Казакстандан дагы суроо келиптир. Саламатсызбы дейт. Менин жүрөгүм 5 секунд токтоп калат экен. Өзүм гипертоникмин дейт. Кандай лечение кылса болот дейт. 5 секунд токтосо, норматив бар, ошо 2,5 секунд, 2,4 секундтан кийин ошол эгерде ошол кайталана берсе, ал өнөкөт болуп калса, бул дагы бир оорунун белгиси. Жасалма ыргак берүүчү искусственный водитель деп айтылат, орусча аппараттар бар, ошону коюп беришет. Анын жаңы заманбап түрлөрү көп. Мындай андай оорулуу болгон адам да коркпосо деле болот да. Мындай азыркы заманбап жаңы методдор бар. Жакшынакай кылып дарылап берет. Кардиологторго, кардиохирургка кайрылсаңыз болот. Мен Таластан боломун дейт.
адышка болуп шишип жатам, жүрөктөн го стенд менен клапан койгондун айырмасы эмнеде болот? Анан деги эле сизге кандай кылып жолуксам болот? Таластан болсом дагы сизге барсам болобу деген суроо коюптур да. Албетте, эгерде Жалал Абадта болгонуңузда ошо түштүк аймактык жүрөк хирургия борборуна келсеңиз болмок. Биз Ошто да кабыл алабыз. Курманжандатка 226 кардио борбордо. Анан Бишкекте дагы суббота, воскресенье күндөрү мен үй бүлөм ошол жакта. Мен барып калган учурларда консультация келген кишилерге ошол жактан консультация берем. Толук молдо 6А кардио борбордо. Бирок Таластанбы, Нарынданбы, каяктан келсе дагы биз Жалал Абад шаарында жакшынакай кылып дарылап аяктырып атабыз элдерди. Эгерде мүмкүнчүлүгүңүз болсо Жалал Абад шаарына келсеңиз да болот. Элди көрүп, жерди көрүп кетесиңер. Анан бизде жакшы врачтар бар. Кыргызстандагы 2 мамлекеттик чоң жүрөк хирургия борборунун бири ошол Жалал Абадта жайланышкан. Келиңиз, силер үчүн, баарыңар үчүн биздин эшик ачык. Менин 2 айлык балам ыйлаганда катып калат дейт. Дем алышы жай. Кыйналып дем алат дейт. Бул эмнеден? Жүрөккө байланыштуу эмеспи? Жүрөккө байланыштуу болушу мүмкүн. Эгер көбөлө турган болсо анда бул ошо негизинен жүрөккө байланыштуу болуп калат. Бирок башка ооруларда да ошондой белги кездешет. Нерв ооруларында, өпкөнүн ооруларында дагы кездешет. Ошондуктан мындай жалпысынан бир текшерүүдөн өткөрүш керек да. Өзүңөрдүн участковый педиатрга кайрылып, эгер бала чоңураак болсо анда ошол кардиологторго алып келсеңер, биз көрүп жардам бергенге даярбыз. Рахмат агай. Жашым 33-тө дейт, жүрөгүм сайгылашып, кээде сол колум тырышып ооруйт дейт. Кардиологко кайрылуум керекпи же невропатологко? Биринчи кардиологко кайрылыңыз, себеби жүрөктүн оорусу болуп калышы мүмкүн. Эгерде кардиологдор көрүп, жүрөгүңүз таза экен десе, анда невропатологко өзүлөрү айтышат, ошол жолдомо беришет да. Саламатсызбы? Эмне үчүн Жалал Абадта балдардын жүрөгүн караган больница жок дейт. Жаңы төрөлгөн балдарга порок сердце менен төрөлсө, силер операция жасайсыздарбы дейт. Абдан актуалдуу суроо экен. Бул мен өзүмдө ойлонуп жүргөн нерсе да. Жалал Абад областында 1.300.000 ашык адам жашайт да, чоң областта. Анан эми жакын жерде өзгөгөн кара суу болгондой 2 миллионго жакын эл мындай биздин тегеректе жашайт да. Тилекке каршы Жалал Абад областында балдардын больницасы жок. Бул өтө жаман көрүнүш. Албетте, обул больницада балдардын бөлүмдөрү бар, бирок башка областтардай ушунча чоң калкы бар региондо өзүнчө областтык больница болуш керек. Бул бир. Экинчиден, ошол төрөт үйү деле жок бизде, Жалал Абад областында. Анан бизде дагы бир айта турган нерсе, ушундан улам айтып коем, мына шаардын жетекчилерине. Көп көңүл бурушпай атат. Ар бир момундай чоң 200.000 жакын, 200.000ден ашыгыраак, тегеректеги Сузактыгы, Октябрьский могу тегеректеги элди алганда 200.000ден ашык адам жашаган шаарда Жалал Абадта. Бул республикада эң чоң шаарлардын бири, 3-чү шаарда. Шаардык больница жок. Бул өзгөчө бир мындай көрүнүш да. Албетте шаардык муниципалдык больница болуш керек. Мына буну эмне үчүн айтып атам? Биздин жүрөк хирургия илимий борбору 3-чү деңгээлдеги республикалык мекеме. Эгерде биз мэриядан жардам бергиле деп акча сурасак, булар жардам бере албайт экен да. Жанагы административный деление боюнча закон бар экен, финансировать эте албайт экен республикалык мекемени. Мен түшүнүп атам, законду буза албайбыз. Бирок оорулар Жалал Абадтан барат да. Ушундай эле башка тармактарда да ушундай проблемалар болушу мүмкүн да. Ошондуктан Жалал Абадтын шаардын өзүнүн больницасы болуш керек. Областтык больница деген бул өзүнчө чоң башка райондордон, башка региондордон келген ооруларды караш керек да негизинен. Ушул эки мына областтык роддом жок бизде. Областтык балдар больницасы жок, анан шаардын больницасы жок да. Ол үстүнөн мына жетекчилер, жаңы келген губернатор ушул маселенин үстүнөн иштеш керек, өкмөттүн алдында талап коюш керек, мэрия ушул багытта иштеш керек. Мына биз жетекчилер ушуну айтышыбыз керек. Мен эми буну айтпай жүрдүм эле бул убакка чейин. Себеби биздин өзүбүздүн проблемалар чечилбей атат. Жүрөк хирургия борборун 6 жылдан бери ремонт кылып атабыз. Анан тигилерди айтсам, элдер төрмөс түшүнүп калат. Өзүнүн проблемасын чечпей башка. Бирок айтып койгон, ушул суроодон улам мен айтып койдум да.
ушул больницаларды, областтык больницаларды ачышыбыз керек. Балдардын больницасын, анан жүрөккө ымыркайларда операция жасабайсызбы деген сөздүн улам келип атат да. Областтык роддом, шаардык роддомдордо ошол жанагы неонатологдор деп коет, жаңы төрөлгөн оорулардын, то есть балдардын оорулары болсо ошоларды карашат. Анан ошолардын деңгээли жакшы болсо, областтык ушул роддомдордогу иштеген адистердин, анан биздин адистер менен чогуу иштесе, ошол жаңы төрөлгөн ымыркайдын жүрөктүн кемтиги болсо, тубаса кемтиги болсо, ошоларды алып келип эле ошол заматта 1-2 күнүн ичинде операция жасап аяктырып койсо болот да. Бул дүйнөлүк мындай, дүйнөдө жөнөкөй эле практика да. Ошонун үстүнө биз азыр иштеп атабыз. Эми жаңы имаратыбыз ошол ремонту бүтүп атат да. Бүтүп калса ошол жанагы азыркы иштеп аткан жерде ымыркайлардын бөлүмү болмок, жүрөк хирургиясы, ымыркайлардын бөлүмү болмок. Жана түштүк регион боюнча оорулардын, ымыркайлардын баардыгын анан биз ушул жака алып келип операция жасамакпыз да. Тилекке каршы азырынча ошол ремонт бүтпөй ошол кармалып турат. Рахмат агай, мен сахармын дейт, жүрөгүм ооруп, колдорум дагы ооруп турат. Сахар болсом дагы ошол жүрөктү мындай дарыласа болобу дейт. Албетте, сахардын диабет болгон оорулардын 80-90%-ында жүрөгүнүн тамырларында өзгөрүү болот. Мен дагы айтылып коеюн. Кимде сахар оорусу болсо, жүрөгүңөрдү албетте текшертишиң керек. Бардыгы текшертиш керек. Себеби 1-2-3 жыл сахарда диабет менен ооруган адамдын жүрөгүндө өзгөрүү болот да, тамырында өзгөрүү болот. Ошондуктан бул экөө бири-бири менен байланышкан оорулар. Биздин сахар менен ооругандар жүрөк ошол докторлорго барып текшерүүдөн сөзсүз өтүшүңөр керек. Бир канча суроолор сиздин өзүңүздүн дарегиңизде сураган суроолор келип атат. Биз Нарын областында турабыз. Сизге барып көрүнөлү деп десек, телефон номериңизди берип кое аласызбы? Сиз менен байланышыбыз керек дейт. Албетте, мен телефон номери 555 71 02 84. 555 71 02 84. Мен телефон номери 15 жылдан бери өзгөрбөйт. Себеби ошол жана сиз айтып аткан шартка байланыштуу да оорулар, мурдагы оорулуулар бар. Жаңы ошол кабарлашып аткан оорулар ошол оңоюраак издеп тапсын деп ошол телефон номерими өзгөртпөй келем. 555 71 02 84. Кандай проблема болсо дагы, жүрөк же башка проблемалар болсо ден соолук боюнча кайрылсаңыз, мен колуман келген жардамды берем. Рахмат агай, дагы бир телекөрүүчүдөн суроо келиптир. Агай, сизге рахмат, Кудайым колдосун дейт. Суроом: операция болгонума 5 жыл болду, порок сердца боюнча дейт. Жашым 32-де. Оор атлетика менен машыксам болобу? Рахмат дейт. Жок, тилекке каршы оор атлетикада өтө чоң күч сарпталат. Керек анан тынбай, тынымсыз машыгуу керек. Анан порок болгон, операция болгон болсоң, албетте сен азыр жана кээ бир түрлөрү бар. Алар өмүр бою бизде көзөмөлдө болот. Бирок кээ бир түрлөрү бар, алар таптазыр адамдардай жүрүшөт да. Бирок ошентсе дагы операция болгон жүрөккө оор мындай күч жумшоого болбойт. Токмок шаарынан дагы телекөрүүчү сурап атат. Менин жүрөгүм лакылдай берет дейт. Кээде аба жетпей калат, уйкум бузулат. Бул жүрөк ооруudanбы дейт. Жүрөк оорунун белгилери да ушундай болот. Бирок мындай кезек-кезеги менен кардиолог, пульмонолог ушундай адистерден өтүш керек. Анан ошол адистер аныктайт да. Бул кээ бир ушундай белгилер бар, мындай дем жетпей атат, уктай албай атам деген. Бул оорулардын белгилери да. Анан бул көп ооруларда эле болот да, дем жетишпей калган. Ошондуктан мындай адистерди кезектеп ушу кардиологдон баштасаңар болот. Кардиологко көрүнгүлө. Эгерде жүрөгүңөр таза болсо, анда башка адистерге жөнөтөт. Саламатсызбы? Менин апам жыгылганына 5 ай болду дейт. 5 ай болду. Инсульт болуп калды. Эмне кылсак болот? Оң буту, оң колу иштебей калды. Инсультту нейропатологдор дарылайт. Ушул суроодон улам айтып койгум келет. Илгери жана инфаркт дегенде биз башкача дарылачу элек деп атпайбызбы? Азыр деле ошол инсульт боюнча ушундай акыбалда жана биздин эски инфаркт дарылагандай дарылайбыз. Бирок дүйнөдөгү медицинада болуп аткан прогресс ушул инсультту дагы жанагы биз инфарктты дарылагандай жол менен дарылап атышат да.
буюрса жакынкы жылдардын ичинде быйыл болбосо эмдиги жылы биз дагы ошондой ыкманы ушул шаарда биздин мекемеге киргизебиз. Бирок тилекке каршы азыр ушул институт болгондор азыркы ушу метод менен ыкма менен нейропатологдордун колунда ушу дарыланышат да, дарылар менен гана дарыланат. Азырынча ошондой ыкма бар. Саламатсызбы? Бишкекке келгениңизде байланышсак болобу? Бишкектеги дарегиңизди айтып жакшылап түшүндүрүп бериңизчи дейт. Бишкекте Тоголокмолдо 6А, Тоголокмолдо көчөсү 6А кардиоцентрде мен суббота күнү дем алыш күндөрү эгер адамдар болсо консультация кылам. Ошондой эле жана мен айткан телефон менен кайрылсаңыз болот. 555 71 02 84. Дагы бир суроо экен. Биз мен уктаганда дейт, катуу коңгурок тартып, оозумдан көбүк чыгып, кыйналам. Ушуга жооп берип койсоңузчу, кандай кылып зарыласам болот? Буну пульмонологторго кайрылыш керек, өпкө доктурларына кайрылыш керек. Бишкекте жашасаңыз, түндүктө жашасаңыз, анда кардиология борборунда Талант Маратбекович Сооронбаев деген профессор бар. Так ушул жанагы коңурук тарткан, түндөсү жанагы дем алышты токтоп калган ночной апноэ деп коет. Ошонун ишти алып барат, илимий иштерди алып барат, өтө жакшы адис. Талант Маратбекович Сооронбаев профессор кардиология борборунда иштейт. Рахмат агай. Дагы бир 50 жаштагы телекөрүүчү сурап атат экен. Жүрөгүм түнкүсүн 5 мүнөт сайын бийиктен секиргенде баягындай секиргендегидей болуп турат дейт да. Себеби эмнеде? Күндүзү дагы кайталанып турат. Сол жагым басып жата албайм дейт. Рахмат, ишиңизге ийгилик. Жанагы бийиктиктен ылдый түшүп баратканда жүрөгү жогору көтөрүлөт да, көтөрүлгөндөй сезилет. Ошондой сезим экен. Ал ошол жүрөктүн оорусунун белгиси. Мен азыр диагноз кое албайм да, телевизордон түз эле. Кардиологко кайрылыңыз, же болбосо мага келиңиз, биздин мекемеге келсеңиз болот. Жалал абадта болсоңуз, анда кан борборунда 3-чү этажда оң тараптан киргенде кардиологдор отурушат. Болбосо мага түз эле кирсеңиз деле болот. Сизден кайра окуп коюңузду суранам деп жазып атышат. Калдарбек агай, саламатсызбы? Мен былтыр сизге Таластан барып операция болгонмун дейт. Сизге чоң рахмат. Азыр акыбалым жакшы, ишиңизге ийгилик, адамдардын ден соолугун чыңдап жүрө бериңиз. Айнаш Жумалиевамын дейт. Рахмат, аман бол, ооруба мындан кийин. Дагы бир кызык суроо экен. Саламатсыздарбы? Менин апам 2019-жылы сентябрда операция болгон эле дейт. Жүрөгүндө тромб бар болчу дейт. Тамыр койдурган, азыр кабырганын асты ооруп жатат дейт. Сахары дагы бар. Эмне кылсак болот дейт. Албетте кайрадан алып келип көрсөткүлө. Жыл сайын 6 ай сайын операциядан кийин ошол оорунун түрүнө жараша 6 ай, бир жылда бир жолу контролдон өтүп турушуңар керек. Андан ушул врачтар көрүп, анан эгерде кошумча дарылар керек болсо, дагы бир кандайдыр бир мындай кеңеш бере турган болсо, ошол врачтар айтып түшүндүрөт. Келишиңиз керек албетте бизге. Операция болгон жерге. Саламатсызбы? Мага 8 жыл мурда синусная аритмия деп дейт, диагноз койгон дейт. Бул коркунучтуубу дейт. Синус аритмиясы жанагындай негизинен оорунун белгиси, а бирок кичинекей балдарда болот. Анан чоң кишилерде болсо бул оорунун белгиси болот, негизинен оорунун белгиси болот. Эгерде мындай адамдын жалпы акыбалы начарлабай, жакшы эле жүргөн болсо, бул эми кээ бир адамдарга мындай өзгөчөлүгү, адамдардын өзгөчөлүгү, ошо жүрөгүнүн иштөөсүнүн эргөчөлүгү болот, нерв системасына байланыштуу. Бирок бул өтө чанда кездешет да. Ошондуктан буну дагы такташ үчүн бул оорубу же башка симптом, оорунун белгисиби же ошо физиологиялык акыбалбы, аны билиш үчүн ошо врачка келишиңиз керек, албетте. Ассаламу алейкум. Жүрөк оорусу спастическая кривошеяга тиешеси барбы? Аны кайсыл жерде дарылайт? Толук маалымат берип коюңуз, сураныч дейт. Могу омуртканын түзүлүшүндөгү өзгөчөлүктөр, же болбосо ошо омуртканын ооруларынын баардыгы жүрөккө таасир берет. Жүрөктүн болгондо дагы иштөө ыргагына таасир берет. Анан кан басымдын мындай өзгөрүп турушуна да таасир берет. Ошондуктан биринчи кезекте ошол омуртканын оорусун дарылаш керек.
анан түз эле анан жүрөгү ооруп атат экен деп жүрөккө дары берип, анан негизги себебин, биринчи себебин унутуп калганда анда дарылоо дагы эффективдүү болбой калат да. Ошол себебин аныкташ керек. Эгерде омуртка оорулары болсо омуртканы дарылаш керек да. Саламатсызбы? Мен инфаркт болгонума 10 жыл болду дейт. Текшерилгенмен 2 жеримен тамыр кырчылып калды дейт. Стенд коебуз деп илештик кардиологдор. Ал нерсеге акчам жетпейт, дары ичип жүрөм, эмне кылышым керек? Тилекке каршы бул проблема инфаркт болгондо, жаңы инфаркт болгондо, Абдуллаевич Батыралиев министр кезде ушундай атайын өзүнүн буйругу менен жерлерде бөлүмдөрдү ачкан. Жана острый коронарный синдромду дарылаш керек деп, инфаркт болгон адамдарды түз келип, ушу биздин мекемеде ошондой бөлүм. Мамлекет атайын алып берген жана металлический стенттер болот да. Алар арзан болот. Ошо мамлекеттин күчү жетип ошону алып берген эле. Ошоларды койчу элек. Эми бирок 2-3 жылдан бери ошол жана фонд высоких технологий деген бар. Ошол фонд аркылуу бизге каржы, бюджеттен каржы болбой калды, такыр токтоп калды. Тилекке каршы биз азыр жардам бере албайбыз. Бирок элдер айласын таап, ошол акча таап, ошол койдуруп атышат, стенттерди койдуруп атышат. Тилекке каршы биз айтып атпайм, жанагы медицинадагы мен жана реформа кылыш керек деген себеп мен мындай реалдуу иште көргөн мындай кемчилдиктердин негизинен ошол программаларды жазып атам да. Мана ушул биз эгерде мүмкүнчүлүк болсо, больницанын өзү мүмкүнчүлүк болсо, өзү колунда бар адамдардын эсебинен ушул акча топтоп, ошол колунда жокторго жардам бергенге мүмкүнчүлүк болот эле да. Азыр мамлекет өзү да жардам бере албайт, ушул жанагы ишиге стенд коюш керек болсо. Ал акчасы жок болсо байкуш дары ичип жүрөт да. Мамлекет өзү жардам бере албайт. Ошо больницага да мүмкүнчүлүк бербейт да. Ошол больницаларга мүмкүнчүлүк бериш керек. Больницаларда дагы жанагы ички каржы булагы болот да. Больницанын өзү, медицинанын өзү акча тапканга мүмкүнчүлүгү бар да. Ошондой мүмкүнчүлүк берсе, кээ бир ооруларга биз ошол жанагы мамлекеттик контролдо эле ошол ооруларга муктаж болгондорго жардам бергенге мүмкүнчүлүк болот. Ремонт кылганга да мүмкүнчүлүк табылат. Рахмат агай, Калдырбек Алишерович, сизге чоң рахмат. Бизге бөлүнгөн убакыт тилекке каршы аягына чыгып калды. Ушул телегөрүүчүлөрдүн кызыктырган суроолорго келип жооп берип, ушуну маек куруп берген үчүн сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Телегөрүүчүлөргө эскерте кетейин. Урматтуу телегөрүүчү, сиз Регион телеканалынын түз эфирин көрдүңүздөр. Бүгүн бизде конокто Жалал Абаддагы түштүк аймактык жүрөк кан тамыр хирургиясы илимий борборунун башчысы, белгилүү кардиохирург профессор Калдарбек Абдыраманов болду. Эфирди мен Өткүрбек Рахманов алып бардым. Кийинки берүүлөрүбүздө көрүшкөнчө саламатта калыңыз.